Кечээ Кемин районунун Чымкоргон айылындагы мектепте сабактар эртең менен 30 мүнөт гана өтүлгөн. Себеби шайлоо алдындагы үгүт иштерине байланыштуу эл менен жолугушууга балдарды маршруттук каттам менен алып кетишкен. Билим алсын деп жиберген балдары сабакка катышпай, район борборуна концерт көргөнү кетип жатканын билип калган ата-энелер нааразылыгын билдирип, НТС телеканалына кайрылышкан. Кемин райондук центрде талапкер келиптир деп ошо концертке баратышыптыр. Ошондон уулумду алып калдым мен. Эмне үчүн дегенде азыр даны время кызыл чалынып атат, жүгөрү алынып атат. Ошол жактан ошо палачка апарбастан биз балдарыбызды мектепке жиберип атабыз окусун деп. Эчтеке сопровождениеси жок экен, ошондон көрсөм, гаймай эчтекеси жок. Ошолордун коопсуздугу эмне болот баратканда? Ошондон мисалы ошол жака барып жыгылса эмне болот, бир же болсо ошондон келбей калса ким жооп берет ошо? Жашы жетелек балдарды ата-энесинин уруксатысыз алып кетип жатканын айыл тургундары тасмага түшүрүп калышкан. Анда эч кандай коопсуздук эрежелери сакталбаганы көрүнүп турат. Машиналар кыйма-чийме өтүп жаткан чоң жолдон унаа токтосо, балдар ары бери чуркап өтүп жатышты. Ата-энелер кокус балдарды машина коюп кетсе ким жооп бермек деп нааразы болушууда. Жашы жетелек өспүрүмдөрдү 20 чакырым жерге эч бир коопсуздук чараларын сактабастан алып кетишкени үчүн бул ишти жасагандар жоопкерчиликке тартылышы керек дешет алар. Ал кызым өзү 7-чи класста окуйт. Анан ал ата-энеси жок, аяка эмнеге барат? Тем более кыз киши болгондон кийин. Ушул тем более ушу школьниктерди эмне үчүн ушу концертке тартат мугалимдер? Мен ушума караганда ушу 3-4 мугалим бар экен, ушу тиги агитация кылган. Эми школьниктер калып туруп, ата-энелер бүтүп. Эми бул кандай? Бул мектепте 3 маршрутка менен балдарды заставлять этип салып эле маршруткага алып барышыптыр. А бул эмне деген таң калыштуу болот да, ушу мектепте окуп аткан балдардын эмне тиешеси бар выборго депчи. Бул эмне деген жоопкерсиздик болуп атат, түшүнбөй атабыз да. Буякта элдин баары возникать этип, баары тең балдарынан сарсана болушуп, кошуна колоңдун балдарынын баары кетишиптир, ошентип маршрутка жалаң кыздарды салып. Билим берүү министрлиги бул окуя тууралуу биздин чыгармачыл топ телефон чалган соң гана маалымдар болду. Тиешелүү адистер райондук билим берүү башкармалыгынан, мектеп директорунан жана мугалимдерден бул боюнча түшүнүк кат талап кыларын убада кылды. Бирок министрликтин өкүлдөрү азырынча бул окуяга комментарий берүүдөн карманышууда. Тиешелүү жетекчилердин жоопкерсиздиги, бар бир жетекчилер билесиздер, эми өзүнүн кызматы үчүн ар кандай мыйзамсыз көрүнүштөргө барып жатат. Буну дагы менимче тиешелүү чараны көрүп, ошо мектептин директору болобу же башка жетекчиси болобу, тиешелүү чараларды көрүш керек. Чынын айтканда мыйзамда так жазылбай калган, бирок бир нече жолу эскертүү берилсе, ошол талапкердин каттоосун жокко чыгарууга мүмкүнчүлүк бар. Соңку мезгилде минтип мектеп окуучуларын жана мектеп мүлктөрүн үгүт иштерине пайдалануу фактылары көп кайталанууда. Тиешелүү органдар бул көрүнүштөргө көз жумуп коюп жатканы талапкерлердин мыйзамсыз аракеттерди кайталоосуна жол ачып жатат дешет эксперттер. Алсак буга чейин Ош областынын Алай районунда КСДПдан президенттик шайлоодо жарышка аттанган талапкердин эл менен жолугушуусунда мектеп класстарынан алынган жүздөгөн отургуч жыйылып турган. Өзгөн районундагы мектептердин биринен да отургучтар талапкердин жолугушуусу өтө турган стадионго ташылган. Ал күнү окуучулар сабакта туруп билим алууга туура келип жатканы сүрөткө да тартылып алынган. Билим берүү министрлиги бул жерге өзгөчө көңүл буруш керек. Анткени билим берүү министрлиги именно ошол мугалимдерди жана ошол окуучуларды, ошол шайлоочулар менен жолугуу болуп жаткан учурда алар деген кандай бир иретте колдонуп, министрликтин ошол имуществосу менен, өкмөттүн имуществосу менен кайсы бир кандидатка содействие көрсөтүү бул деген туура эмес. Бирок талапкердин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү бул көрүнүштү да ар кандай шылтоолор менен жашырып жабууга аракет кылып жатышкандай. Кечээ маселе борбордук шайлоо комиссиясында талкууланып, болгону билим берүү министрлигине мындан ары мектеп мүлктөрүн жана окуучуларды пайдалануу көрүнүшү кайталанбасын деген эскертүү берүү менен чектелишти. Ал эми бийлик талапкерине карата чара көрүү сунушу четке кагылды. Мээрим Ташибекова, Александр Симонов, НТС.